Лассетти баа болуп атабы, а? Ушулбу? Мынакей, кол алышып тур, көрсөтүп коеюн. Жакындап калдыбы иши кылып, 420га чейин болсо, а? Кичине кошсун да. Озгina qoldi. Аз аз эле калды дейт мынакей. Машина KG каналы өз көрсөтүүлөрүн Ош шаарында, Жапалак унаа базарынан улантууда. Жалпыңыздарга ассалому алейкум. Бул видеодо малолитражкалар менен кошо Дэу Лассеттилерди сиздерге тартуулап көрсөтөбүз. Кандай абалда, баасы канча экенин билип алыңыздар. Морнинг канча деп атасыздар? 9000 доллар кеми бар. 2017, жаңы алып келинген. Корейский регистратор бар видео. Ачкысыз кирүү бар. Электрокүзгүлөр жыйылуусу менен кошо антизанос, мультируль, круиз контроль бар. Алдыңкы отуруштардын жылуутуусу бар. Айдоочуда персоналдуу чыканак тирегичи бар. Кондиционер жок экен да? Бар, бар, кондиционер бар экен. Баасын канча дедиңер эле? 9000 сом кеми бар дейт. Болду. Морнингпи? Болду. Бул жакта дагы бир морнинг бар экен. Шуну көрсөтөйүн. 2018, мындай теле китепчелери бар. Мануалдар менен кошо, родная краска деп жазылып турат. 551 200 360 номериндейбиз. Алгары арка жагынан да сонарлар бар. Мында монитор жок экен. Кондиционер, алдыңкы отуруштардын эки позицияда жылуутуусу, электрокүзгүлөр, ылдамдыкты чектөө экен, круиз контроль жок, ылдамдык чектөө баскычтары бар. Электрокүзгүлөр, төрт айнектен электро көтөргүчтү. Баасы канча болду? Сегиз жарым. 8,5 миң доллар болду. Кайсы? Аванта мейли тартып коелу. Аванта 4. Канча деп атасыңар? 660 дейбиз экен. 660 миң сом. Кеми бар. Хром дискаларда экен. 2007, 1.6. Силер нересин жандасыңар? Коробка автомат, планшет, монитор, электрокүзгүлөр. Газ дагы бар экен да? Газ бензинби? Жок. Мунасы эмнеси экен анда датчиги? Алып койгонсуңарбы? Газ да, а так мурда коюлган экен эле да? Мульти баскычтар бар рулунда. Болду. Морнингтер көп чыгып атат го. Көп келип баштаптыр эми. Жакшы эле эми мына. Канча деп атасыңар морнингте? 9000 доллар. Заводской монитор навигациясы менен бар, ылдамдыкты чектөө баскычтары, мультируль, руль, отуруштардын жылуутуусу бар, кондиционер бар, контроль давления шин. Маалымат кагазын көрсөтөйүн. 2019. Морнинг. Hyundai Getz-ти сурайлычы. Туманниктер бар. 2004, 1.4. Механика. Канча деп атасыз эге? 380 деп атабыз. 380. Комплектация жакшы, электрокүзгүлөр, төрт айнектен электро көтөрүштө. Подогрев барбы? Сиденье жок экен, а? Кондиционери бар. Төрт дөңгөлөгү тең кышкы, протекторлору жакшы абалда. Морнинг могу жерде баасы жазылып турат ушунуку. 10,5 миң доллар. 2018. Ачкысыз кирүү бар. Мында көрсөтүп коелум. Монитору бар, рулдун жылуутуусу бар, отуруштар менен кошо, круиз контроль, айдоочунун чыканак тирегичи бар, добуш менен башкаруу бар. Комплектация жакшы. Кете берели. Hyundai Sonata ушуну дагы суранып атышат, көрсөтүп коелу. Бензин окшойт, а? Газ. Газбы? Анда комплектациясы жакшы экен анда. Камера бар, аркасынан сонарлар, родная краска деп атат. Эси, төрт дөңгөлөгү тең жайкы, ачкысыз кирүү бар. Электро күзгүлөр, жол чейин ичинде жүрүү бар, электроручник, антизанос, круиз контроль, мульти баскычтар бар, лепестоктор да бар экен, жакшы. Драйв мод, автохолд, камера, климат да, так, монитору бар. 209 000 километр чуркаган. Баасы 18 000би? Кеми бар. Кеми бар дейт. 2019-жылы чыгарылган, заводской, газ. Май ойнап. Ага, болду, азыр тартабыз. Так, Chevrolet Spark 2, 2018. Баасын сурайлы. Канча деп атасыңар? 7000. 7000 доллар. Монитор бар, автостоп, шаардын ичинде жүрүү жардамчысы бар. Төрт айнектен электро көтөргүчтө. Ушундай Spark. Кайсы Малибу? Мына эле, муну да тартып коелу эми. Суранган адамды жок деп эле коелу. Баасы канча болду? 13 000 доллар дейт. 2018, 1.5. Эки аймактуу люк. Музыка болсо, отуруштарын жылуутусу менен кошо, анан памяти дагы бар, электро жылдыргычтарда, старт стоп, эки аймактуу климатта, отуруштардын жылуутуусу жана вентиляциясы бар, рулдун жылуутуусу, иши кылып опциялары жакшы эле экен. 13 000 доллар деп атат айтылыш баасы. Болду, Ласеттилерди тартабыз. Ласетти 2006, 1.6, Корея дейт. Баасын канча деп атасыңар? 450 000 сом, кеми бар. Машина кейжи. Мына. Молодец, молодец. Азаматсың да, мынакей. Ушундай тааныгандарыбыз, көрүүчүлөрүбүз да көп болсун. Могу Ласеттин дагы баасы жазылып турат. 2006, 1.6, 470 000 сом. Коробка автомат. Электро күзгүлөр жыйылуусу менен кошо, заводской кожада ушундай. Алдыңкы отуруштардын жылуутусу бар, бир аймактуу климатта, рулун бирок бул баягы груздукун алмаштырган бекен дейм да. Арка жагынан көрүнүшү. Сонарлар бар, мини спойлер багажнигинде. Ушундай көрүнүштө. Мынан так, Морнингпи же Пиканто экен. Пиканто 2007. Пиканто канча болуп атат экен? Отура бер, отура бер. 400 доллар. 400 000 сом. Төрт айнектен электро көтөрүшү, электро күзгүлөр, кондиционер бар. Жакшы. Жакшы, аябалы жакшы деп атат, өтө жакшы дейт. Так, морнингтерди көп тарттык. Могу Ласеттини сурайлы. 2004, 1.6, люк бар. Люкпу же бул муляж эле экен? Муляжга эле окшойт. Люгы барбы же жокпу? Жок экен, а? Люкка окшоштуруп койсуңар да. Жакшы идея. Монитор бар, ошентсе дагы электро күзгүлөр, бир аймактуу климатта, подогрев барбы же жокпу? Жок экен, а? Мультируль, рулю заводской кара кожада. Баасын канча дедиң эле? 450 000 сом. Аркасынан сонарлары бар. Камерада бар экен айтмакчы. Гетс канча болуп атат экен? Силерденби? Канча болот? 450 000 сом. Рестайлинг. Аккумулятору жаңы коюлган окшойт. 2007, 1.6. Уже кардарлар да келип көрүп атышат экен муну. Электро күзгүлөр, төрт айнектен электро көтөрүштүү, алдыңкы отуруштардын жылуутусу бар, комплектация жакшы. Айдоочуда персоналдуу чыканак тирегичи бар. Лассеттилер дагы, Лассетти баа болуп атабы, ушулбу? Мынакей, кол алышып тур, көрсөтүп коеюн. Сатарман канча деп атат? 470 deyapti. 420. 420 qildi, bermayapti. Аларман 420га көтөрүптүр, а? Жакшы. Жок, мынакей. Жакындап калдыбы иши кылып? 420га чейин болсо, а? Кичине кошсун да. Ozgina qoldi. Аз эле калды дейт мынакей. Эми маалымат кагазын көрсөтпөй эле коеюн мына. 2006-жылы чыгарылган 1.6 механика. Мынакей. 420га чейин көтөрүптүр. Гетстиби? Болду. Мындай Гетс. Туманниктери бар. Дөңгөлөктөрү алдыңкылары кышкы, арткылары жайкы. 2004, 1.4 автомат. Баасы канча болду? 420 миң сом боло турган баасыбы? Жакшы, тоготор жерин айтып атат экен. Электро күзгүлөр, төрт айнектен электро көтөрүштө, кондиционер барбы? Бар, а? Подогрев дагы барбы? Жакшы анда. Комплектация жакшы экен. Лассетти канча деп атасыңар? Сатылды 365. 365 миңге сатылыптыр мынакей. Жакшы. Хром дискалар да экен айтмакчы. Көрүнүшү да жакшы, люктар бар. Люк бар дегеним. Спойлер. 360га дедиңиздер, а? Жакшы. Мына жылы канча экен? 2003. Кореец экен да? Жакшы. Болду. Насип кылсын, а? Иншалла. Болду. Көрүп туруңуздар. Бул жакта Chevrolet Spark 2. Баасын дагы жазып койгон. 2018, бир куб, 7,5 миң доллар. Дискалары жакшынакай экен. Жайкы, ачкысыз кирүү бар. Кондиционер, төрт айнектен электро көтөргүчтө. Мындай Spark. Аркасынан сонарлар бар, камерасы бар, бирок монитор жок экен өзүнүн. Ушундай көрүнүштө. Видеобузду ушуну менен жыйынтыктайбыз. Алдыда азыр аралаш түрдө унааларды тартып көрсөтөм. Аны бөлөк видеодон көрүп аласыздар. Бул видеодо кантип көрөм десеңиздер, ошол YouTube баракчабызга же TikTok баракчабызга кирип туруп эле, TikTokто айтмакчы Машина KGZ деп аталат. Кирип маалымат алып, лайк басып, комментарий жазып койгонду унутпаңыздар.